BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Бишкекте улуттук китепканада журналисттер союзу уюштурган конференцияда айтылган сөздөрдүн негизги удулу өлкөдөгү басма сөз эркиндиги жана жоопкерчилик жөнүндө болду. Чыгып сүйлөгөндөр асыресе азыркы интернет айдыңда иштеген блогер, тиктокер, ютубер деп аталган жаңы медианын өкүлдөрүн жабыласын калышты. Алардын маалыматты текшербей, оюна келгендей бурмалап же ойдон чыгарып арбалени жазып атканы журналистиканын кадырын кетирип жатканы баса белгиленди. Чыгып сүйлөгөндөрдүн бири керек болсо Мамбет Мамакеев сыяктуу патриархтардын сакалына тийишип аткан үчүн журналист аттуунун баарын стратегиялык объектилерге киргизбей жолун жаап салууну сунуштады. Ошол убакта салттуу медианын өкүлдөрү өздөрүнүн кесипке журналистикасындагы бир тараптуу маалымат берүү, расмий протокол отчеттерге окшогон макала сюжеттерден баш чыкпай атканын, санарып медиа сабаттуулуктун төмөн болуп, журналисттик иликтөөлөр дээрлик жоктугу сыяктуу кашкайган кемчиликтер жөнүндө эч ким ооз ачкан жок. Кыргыз бийлиги азыркы учурда интернет басылмаларды, айрыкча козугарындай жайнап кеткен блогерлерди кантип аркандаш керектиги жөнүндө баш катырып жаткан убага. Ушул эле күнү басма сөз жыйынында башкы прокурор Кыргызстанда сөз эркиндиги, демократия бар экенин белгилеп, бирок аны анархияга айлантпаш керектигин эскертти. Бул үчүн бир айда 5000 ашык окурман кирген блогерлердин баракчасын жалпыга маалымдоо каражатына теңеп, анын жоопкерчилигин кароо Кыргыз президентинин администрациясы тарабынан даярдалган массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоорунда сунушталып жатат. Бул канчалык туура жол болот, ал тууралуу талаш тартыш жаңыдан уталды. Адилет укуктук клиникасы өз кезегинде мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү карап чыгып, виртуалдуу жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин жөнгө салуу, интернет мейкиндиктин жана жаңы медианын өзгөчөлүктөрүн изилдөө талдоонун негизинде болушу керек деп билдирген. Анткени жаңы медианын салттуу медиадан абдан чоң айырмачылыктар бар. Мисалы, социалдык тармакта отургандар маалыматтар өздөрү жазып чыгарат, эч кандай редакциялык көзөмөлдөн өтпөйт, демек жалпыга маалымдоо каражаты болуп каралбайт. ЖМК үчүн жалпы эрежелерди бүт интернетте отурган кызматкерлердин баарына милдеттүү кылууга болобу? Ошол себептүү эксперттер интернеттеги маалымдоо каражаттарынын ишмердигин жөндөө боюнча эл аралык тажрыйбаны изилдеп көрүүгө чакырышууда. Бул жерде маселенин эң кейиштүүсү Кыргызстандагы мыйзамдардын башка өлкөлөрдүн жаман практикасынан көчүрүлүп жаткандыгында болуп жатат, дейт Адилет укуктук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова. Кыргызстандагы медиа эксперттер бийлик тарапта интернеттеги маалымат таратуу эркиндигин чектөө максатындагы аракеттер болуп жатат деп тынчтануу билдирип жаткан убага. Бийлик адамдары аралашкан коррупциялык иштерди иликтеп, чоң резонанс жараткан таанымал журналисти жалган документтер менен паспорт алган деп айыптап, өткөн жыл өлкөдөн депортация кылып жиберишти. 2 жыл мурда жалган маалыматтан коргонуу жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Ошол мыйзамга таянуу менен азыр туура эмес маалымат чыгарды деген айып коюлуп, Азаттык радиосунун ишин токтотуу жөнүндө Маданият министрлиги сотко кайрылды. Эми жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө жаңы мыйзам долбоорунда коомдук сайттарда иштегендердин баарына укурук салуу аракети болуп жатат деген кабатыр билдирүүлөр чыгууда. Ошол эле убакта интернетте жалган маалымат жайнап чыгып атканы, ар ким оюна келген жазып, бирөөлөр экинчилерди жамандап, үчүнчүлөрү каратып туруп эле тукуруп, башкалары ишенчек адамдарды калптын кайырмагына илип, алдап акчасын алып сыздатып кетип аткан дагы бүгүнкү турмуштун чындыгы. Бирок блогерлерди кысымга алуу же алардын ишин чектөө калптын капкагын жаап, жоопкерчиликтин жогорулашына алып келбейт, дейт эксперттер. Андан көрө жалпы элдин медиа сабаттуулугун көтөрүп, интернет технологиялардын жетишкендиктерин колдонуп, жалган маалыматты ашкере кылуунун заманбап механизмдерин практикада күчөтүү керек деп кеңеш беришүүдө.